Саламатсыздар бардактуу теле көрүүчүлөр, сыналыңыздарга жакыныраак отуруңуздар. Анткени биринчи коомдук каналда Салам Кыргызстан түнкү шоу программасы старт алды. Саламатсыздарбы? Урбаттуу теле көрүүчүлөр, бардыгыңыздарды кууруңуздарды курчанууга чакырабыз. Анткени сиздер менен Салам Кыргызстан. Дагы бир жолу сиздерге сагынычтуу салам айтып, ар бир кызыктуу окуяларды, кызыктуу биздин инсандарды чакыруу үчүн кайрадан Салам Кыргызстан берүүсү сиздер менен. Сүйүктүү теле көрүүчүлөр, бүгүн өзгөчө көптөн бери күтүлгөн тема болду. Кино жаатында маек курабыз жана ушул кыргыз киносундагы эң алгачкы кадамдарын жасап аткан популярдуу белгилүү актер жана актриса Мырза Айымы бүгүн келип, кызыктуу маек жаратып бермекчи. Ошондуктан биз менен болуңуздар, кызыктын баары али алдыда. Салам Кыргызстан, биз баштадык. Бүгүнкү биздин келе турган коноктор ар бир тасмада ар кандай образ жараткан, ошол тасманын көркүнө чыгарган коноктор келишет экен. Ооба, башкы ролду да ойногондор экен. Анда болсо атына заты жарашкан Азамат бою саралтын. Азамат жигит келатат. Анда Санжар тааныштырып койсун, кененирээк гана бардыгыбыз күтүп алсак. Сүйүктүү теле көрүүчүлөр, баарыбызга эле маалым, бешиктеги баланын бек болорун ким билет деген сөз бар. Бирок кезектеги чыга турган каарманыбыз те бешиктеги кезинен баштап эле дароо эле жылдыз болорун билгенби же кандай, азыр өзүнөн сурап өтөлү. Жаш актер, красавчик жигит жана көптөгөн кыздардын сүйүүсүнө ээ болуп жүргөн кезинде азыр бизде конок болуп турат. Салам Кыргызстанда Азамат Уланов. Тосуп алыңыздар. Батырды алыстан ук дейт, жанына келсең бир киши дейт. Биздин бүгүнкү коногубуз бир киши эмес, кичинекей бөбөгүбүз, балабыз келсек дагы жаңылышпайт экенбиз. Мынча эмне сакадай бою сары алтын деп канчанчы класс окуйсуң? 10. 10-нчы класс окуйсуңбу? А мен сени 4-5 класста отпойм. Чоң эле кишим. Чоң эле киши. Просто азыркы учурда нынче быть маленьким модно деп койбойсуң да? Конечно. Жакшы барды. Жакшы. Эмне болуп башталып калды? Эмне болуп сизди ким көрдү? Каяктан чыктыңыз? Негизи эле мындай башкача барды. Негизи эле бардыгынан, Эң башынан баштайлы, анткени чоң баштайлы. Ошо радондон чыктым. Канчанчы? Радондон чыктым, анан дегин. Негизи мен тамашоодо ойноп баштаганда эле ошол жактан бир продюсер мени байкап калган. Анан кийин биринчи тасмам "Сен эмне кылмаксың" деген тасма болчу. Ошол жака чыгырып, ал тасмада ойноп, анан ал тасмадан мени байкап, ушинтип акырын келип калды. Акырындан ар бир ким байкап атып, Ооба. Демек байкагандарга рахмат айтыш керек экен да? Ооба да. Азамат, деги эле баары эле айтат, мындай кичинекей кезинен баштап, мектеп кезинен баштап чыгармачылыкка аралашканда жана звездный ребенок болуп калат депчи. Баары жакшы көрөт, баары сыйлайт, ошол кезде эле окуу маселеси токтоп калат. Сиздики кандай болот? Эми мен оюмча андай эмес го дейм. Дневниктер кандай болот, күндөлүктөр? Ушул суроону көп кишилер сурайт, бирок мен отличникмин. Бүт баары 5. Анан баары эле сурайт да кантип эле жетишесиң депчи. Билбейм, мен биякта съемка болуп атат, бияктан окуу өзүм. Ким болоюн деп атасыз? Анткени кандай тармакка, кайсыл университетке, балким ушул актер чеберчилигин дагы өнүктүрүп, дагы окуп? Мен өзү негизи кичинекей кезимде экономист болгум келчү. Их сейчас много. Кереги жок экономист болуп. Экономисттер көбөйүп кетти. Андан кийин могул ушун фильмдерге тартылып баштагандан кийин бир ой келди да, тамада болсом депчи. Киного тартылып аткандан кийин тамада болсомбу деген ой келди. Жок, мындай чоң ойгондо мындай бизнес катары экинчи жумуш кылыпчы. Жумуш болот, мындай окуу болот, жумуш болот, кадимкидей эле барып иштейм, эртең менен 8 барыпчы. Андан кийин мындай тамада экинчи жумуш болот да. Анан Дополнительный деньги дегенде элечи. Ошо негизи эле чын айтсам, сиз Санжарбек мен сиздин поклоннингизмин. Жок, не секрет да, не секрет. Чын эле сиздей тамада болгум келет да, сиз жакшы өткөрөсүз. Үйлөнгөндө Санжар чакырасың. Теле көрүүчүлөргө айтып кетели, мен муну жаңы эле угуп атам, мен өзүм үчүн деле сюрприз болду. Рахмат Азамат мырза сизге. Бирок мен бир мындай кесип катары кайсыл жакты дагы көбүрөөк ой жүгүрүп жатасыз деген ой болчу. Жо, мен планым өз негизи могул апамды издеп деген тасмага тартылып келгенден кийин бүт бара айтчы да, Америка барып окубайсың депчи. Анан айтчым да, жок, кереги жок депчи. Америка барып келгенден кийин ой такыр алмашты. Эми мен оюм азыр ушу аутсадан предложениялар чыгып атат.
окуганга ошо тапшырып аудицияны жакшы бүтүп Америка барып Американын бир жакшы адвокаттары болсомбу деп аткам да. Жакшы, мына Америкага биз мисалы барып көрүп элекпиз да. Ата бабаң баспаган жерде океандын ар жагына барып келипсиң. Биздин Кыргызстан менен Американы салыштыруу болобу же болбойбу? Билем болбойт экен. Телевизордон деле көргөм. Бирок биздин Кыргызстандын Америкадан эмне өзгөчөлүгү, жакшы жагы бар экен? Тоолордун сулуулугу жок акта. Аякта тоолор жок. Аякта жалаң тетигелеринде не басып туруптур. Бизде мындай негизи эле Кыргызстан той өлкө да. Анан бизде мындай сонуунда караколго барсаң тим эле снежные горы дегенде элечи. Аякта жок то. То дагы жок. Бир эле тоо анан? Жок дагы бизде. Аба ырайы. Эмне жок? Площадьта саат жок аларда. Свежий воздух bizde. Таза аба. Аякта үйүп жүрсөң, тердебелеп, тартып Аякта 5 бармакта жок болуш керек, же барбы 5 бармак? Жок, 5 бармак. Эми Нью-Йоркто бар экен 5 бармак. Кандай? Квартал бар экен, атаң кыргыздар жашайт экен да, чогулчу. Кафе бар экен 5 бармак деген. Ошага киргенбиз, 5 бармак жашайт экен. Жашайт экен? Жашайт экен. Лос-Анджелесте жок экен. Негизи Американча эмес экен, негизичи. Мына азыр 10-класста окуп атыпсың. Буюрса 1 жылдан кийин 11-дү бүтөт экенсиң. 11-дү бүткөндөн кийин эле мүмкүн сени аябай зордошуп үйлөп таштасам эмне кыласың? Ушундай эле мына 11-дү бүткүнчө ушундай эле болосуң демечи, көп деле өзгөрүү болбойт. Сразу үйлөп койсоң. Теле көрүүчүлөр байкадыгы Азамат мындай көптөн бери коркор эле окшойт эле мына. Кебете өзгөрдү, кубара түштү. Судан иче кой, апаптап коелубу? Жок, өз деле Жок, үйүп болду Санжар, деген. Гүлжайна сен туура эмес сурай берип кой. Үйлөп десе бул ойлоп атат, насос менен үйлөп. Жок, насос түшүндү да эми, түшүндү да. Үйлөп деген түшүндүңбү? Чоңоюп кетсем. Жагандай мааниде үйлөп. Насос эле ойлодум. Үйлөнтүп. Үйлөнтүп койсо, 11-дү бүтөрүңүз менен эле сизди үйлөнтүп койсо. Аябай үйлөш керек, үйлөнтүш керек болуп калды. Сизди үйлөнтүп койду, эмне кыласыз? Үйлөнөм. Даярсыз үйлөнгөнгө. Азыр деле дейм, мына десең сен алып. Мына жигиттин жообу ушул болду. Ал эми теле көрүүчүлөрүбүз балким Азаматтын чыгармачылыгы менен тааныш эмес болгондорго дароо жакыныраак тааныштырып өтөлү. Азамат Уланов бул биздин күлкү жаратуучулардын арасынан өзгөчө бир ордун таап, мыкты өзүнүн талантын күндө көргөзүп жүргөн жигиттердин арасынан бирөө. Жакында эле континент ары тарабынан, океандын ары тарабынан келдиңиз. Апамды издей деген кино тартылыптыр. Бул кино деги эле масштабдуу эки элдин, кыргыз эл жана бордош элибиз казактардын мыкты инсандары менен чогуу биргеликте тартылган тасма экен. Жана мунун дагы Голливудда тартылган киного жөндөн жөн Азамат тандалып калган жок. Деги ошол кино жөнүндө сүйлөшсөк, канча күн тартылды, кайсыл жерлерде локациялар кандай болду, деги эле процесс биздин билишибиз боюнча сиздердин режиссеруңуздар ушул кинону тартканга чейин Руслан Акун деги эле барып Голливуддун кино академиясында окуду. Профессионалдуу кино команда, нукура кино команда кандай болсо ошондой команда иштеди деген маалыматтар бар. Ошол жөнүндө терең бир кеп баштап кетсек сиз менен. Фильм Кыргызстанда 11 күн тартылды, Америкада 29 күн тартылды. Локация болгондо биз 4 шаарда болдук Америкада. Лос-Анджелес, Лас-Вегас, Вашингтон, Нью-Йорк. 4 шаарда тартылды. Андан кийин негизи эле биздин Кыргызстанда мондай съемочный группа менен Америкада съемочный группаны салыштырсак, негизи такыр башкача экен да. Анткени ал жакта биз барганда бүт бир американецтер болду да. Профессиональный съемочный группа алып берди аларчы. Такыр башкача экен. Тим эле өзүмдү мындай эле Форсаж 8 тартып аткан эле болдум да. Профессионалдар да. Сиз менен башкы каарманда тартылган казак актер аты ким эле? Таукел Муслим. Таукел Муслим менен биз билишибиз боюнча сиз жакшы мамиле болуп калдыңыз. Өз агам болуп. Өз агаңыздай болуп калды деп уктук. Ал эми мындай 11 күн бул жакта, 20 күн тиякта даганга чейин съемкадан сырткары дагы перелеттор, ошол жерде жүргөн убакыттар, чер жазган кездер дейт. Казакстандын атынан канча команда тартылды жана силер Кыргызстандан барган командадан канча адам болду жана мамилеңер жөнүндө бири-бириңер менен күнүмдүк жашоодо жана жөнөкөй тил менен айтканда бытта мамиле кандай болду? Бизден 4 киши барды. Жок, 5 киши барды. Казакстандан бир эле киши Таукел Муслим. Андан кийин Таукел Муслим бул өтө жакшы киши экен. Мындай жош,
сыйкырдуу кишкен да. Сыйкырдуу? Сыйкырчу экен да, э? Ооба, андай соң кишкен да мындайчы. Укен да. Анан кийин мен негизи али май кезде барып ушу Казакстанга барып таанышып кел дегенде барганда негизи билбечүмүн ал кишиничи менчи. Уккан дагы эмесмин ал кишини. Анан кийин таанышып келип анан бүт бери айтып атты, он же звезда, Казакстанды бүт кыздардан тайып деп элечи. Анан ойлогом да, мындай жизня кармап калган башка киши депчи. Анан барганда көргөндө такыр ой мамашып кетти да, ушундай простой киши экен. Салам десең салам деп, киного апарайынбы, же мороженое алып берейин деп элечи. Өзү мен баламдай мамиле кылды магачы. Сага жакпай калды баладай мамиле кылса. Жок, наоборот жыр калды. Чөнтөктө расход кетти. Ооба. Америка барганда экөөбүз чоога жашадык, андан кийин мындай чог ойношуп эле, бири-бирибизди мындай тепкилеп эле, мындай бир пробка чаба элечи. Мындай жакшы мамиле болду бизде. Жакшы киши. Негизи бул кино сценарийни ким жазган? Биздин кыргызстандыктарбы же казактарбы же Сценарийни жок, биздин кыргызстандыктар Бакытбеке менен Жеңишбеке жазган. Режиссер? Режиссер Руслан Акун. Сюжеттин бизге азыр эми түшүнүп турабыз, айтып бербейсиз, спойлер кылганга укук жок дегенде, бирок жок дегенде чим-чим бир аз ачып койбойсузбу? Бир аз ушул сыр эшигин. Не жөнүндө айтып берейинби? Бул негизи апамды издеп кичинекей бир жетим бала жөнүндө. Анын ата-энеси жок. Апасы Америкада, атасы билбейт атасы какта. Анан кийин ал болсо детдомдо өскөн бала. Анан кийин ал 12 жашта. Бирок анын бир чаты бар, ал болсо мындай памяти өлө күчтүү да, компьютеринде күчтүү. Ал баланын ролун сиз ойнодуңуз. Мен ойнодум. Китептин башып туруп, эки страница мындай жаттап коет да. Памяти күчтүү. Анан кийин анын бир жагы бар, минусу бул жүрөгү ооруйт да, эпилепсия болуп турат. Бир 2 күндө бир жолу эпилепсия болуп турат. Дайым ушул жүрөгү ооруйт да. Анан кийин бул болсо бала ушинтип конкурс утуп Бишкектен Америка барат, апамды издейм деп. Ал жактан ушундай путешествие болуп, баргандай приключение болуп, ошо. Бул комедия, Апасын табап же таппай калабы ошондо? Или трагедия бул? Бул болсо социальный драма, комедия. Бул фильмге барсаңар ыйлайсыңар жана күлөсүңөр. Апамды табам таппайм, бул секрет. Албетте эле, ошол кызыктуу болот. Табап экен, таппайт бекен деп. Эми биз Азаматты көп жагынан биз билбейбиз да. Бул деген Азамат мектебинде чемпион. Билесизби эмне чемпиону? Анекдот чемпиону экен. Кана? Анекдот чемпион. Азамат 2 жолу таң калды. Каяктан билип Бул атпайбы? жарата бериле таң калып атат бизге. Бул эмне үчөө отуруп эле не то суроолорду берип атат, Бир ысык порция анекдот Азакеден. Эмечи? Биринчи айтып бер да, өзүң күлөрбөй. Силерге айтып беришекти. Анекдот. Негизи чын айтсам анекдот мен билбейм да. Бирок менде мындай сонун неме бар да. Эмне бар? Сизде мындай жок дедирейинби? Дедир? Дедирейин, мындай кимде? Принцесса менен принцесса жашачу экен да. Ой, Принцесса менен принцесса жашачу экен, э? Принц менен принцесса жашачу экен да. Күлкүсү сонун экен. Анан кийин бабайга келип туруп принцессаны алып кетет да. Жүрбөйүң менен депчи. Анан кийин принц артынан барат. Принцессагачы. Нет, бабайга отдай мне мою принцессу депчи. Анан тиги болсо макул дейт. Анан бирердин алдында мен менен чабыш дейт да. Анан танда дейт. Же таш, жүрөк, меч. Танда дейт да. Сиз эмне тандамаксыз? Жүрөк, меч, таш? Жүрөк, меч, таш. Ошонун несин тандамаксыз? Таш. Таш? Уктулуу элесизби бул эмени сөйлөм? Таш. Айта бер, ташты тандады. Жок укпаптырмын. Жок деди. Каным алды. Болбагал, болбагал. Жа, болду. Я биз түшүндүк, күлдүк. Монтаждан укмуш, болгондой укуп коебуз. Болгондой укуп коебуз. Азамат, кызыктуу суроолорго сиз да кызыктуу жооп берип атасыз. Чоң рахмат демекчибиз. Жана кино тасмасында бүгүнкү берүүбүздүн да темасы кино болгондуктан сизге кино жөнүндө суроо сурап кетели. Эң жакшы көргөн актер ким? Джим Керри. Баракелде. Жана экинчи суроо, дүйнө жүзүндөгү бар болгон жаныбарлардын эң кайсынысына Азамат окшош? Менби? Мен Тигренок. Я жок. Мен Азамат мырза, өзүңүздүн оюңуз боюнча. Мен өзүм боюнча мен койдикмин.
Барекелде туугандар, кол чапсаңыздар болот. Деги эле мунун баары тарс эткенин баары тамаша, маанай көтөрүш үчүн айтылган суроолор. Башталып аткан ар бир кадамдын ийгиликтерди каалайбыз. Ким билет 5 жылдан кийин Азаматтын ою кандай болот, университетке барганда балким актер болобу, балким адвокат болобу, балким дагы бир кесиптин ээси болобу. Ал эми сизге өзүңүзгө таандык ийгиликтерди каалап өтөбүз дагы. Жашоодогу ар бир мырза үчүн мындай башка орунда турган чечим кайсыл деп ойлойсуз? Жакшы жумуш жана ата-энени багыш керек. Азаматсың. Барекелде. Биринчиси ата-энени багыш керек деген. Эң негизиде үй бүлө ата-энени баккан эркек бул эң чыныгы жигит деп айтылат, Барекелде. Анда келе кой Азамат, сага биз ар бир келген конокко берилүүчү сурообуз бар, адатка айланып калган. Сен мына чет жактарга чыгып Кыргызстандын канчалык керемет экенин дагы бир жолу тастыктап келипсиң. Кыргызстан сен үчүн эмне? Кыргызстан бул мен үчүн менин үйүм, менин төрөлгөн жерим. Бул жер менен сыймыктанам. Башка өлкөгө барсам дагы, кайка барбасам, бул өлкөнү мен айтканга аракет кылам. Ушундай өлкөдөн келдим, ушундай өлкөдөн болом, ушундай өлкө бул сонун өлкө деп. Кыргызстан мен үчүн бул абдан мындай жылуу жер да. Кыргызстан бул анткени өз үйү. Жана Кыргызстан бул сулуу өлкө. Барекелде. Анда биз Азаматтай красавчик, борчик, качок, сонун, симпатичный жигит менен бир сүрөткө чыгып алалы. Кел ого, Азамат, мен астыма отуруп түшө. Конечно. Кел ого, менин балам деп элдин баары ойлоп калсын. Нормально, Азаке? Ооба, нормально. Өзүңө жагып атабы? Жакшы. Конечно, кайсы. Азамат Уланов. Иги крутой красавчик, парень, кол чабалар жаңырсын. Дагы. Всё. Жакшы. Азамат, биздин долбоорду көргөнсүз да. Интернеттен, теледен дегендей, сизге дагы бир өзгөчө оюн даярдап койгонбуз. Сахнага чакыралы. Биз кесиптештерибиз менен азыр шарттарын түшүндүрүп беребиз. Ал эми сиз катышасыз. Кол чабып. Кеттик анда. Азамат бул белгилүү, таланттуу актер десек жаңылышпайбыз. Анткени мындай 9 тасмага дагы катышкан бул оңой иш эмес. Ар бир тасманы көрүп көрсөңүздөр чын эле жогорку деңгээлде мыкты аткарганын дагы күбө боло аласыздар. Ал эми Азамат, сизге биз 3 этаптан турган оюн даярдап койдук. Биринчи этап бул жөп жөнөкөй. Тамашоо сахнасында дагы ал талантты көп көргөнбүз. Кыздарга тийишүү. Айымдар дискотекада бийлеп аткан айымдар болот. Сүйлөштүкпү? Кичинекей бала өзүнүн улуураак бир айымдарга дерзко тийишип аткан бул биринчи этап. Экинчи этапты бир аздан кийин түшүндүрөбүз. Сиздин бул жактан баштайсыз, кыздар бул жакта бийлейсиздер. Биз дагы бийлеп турабызбы? Акырындан бийлеп турасыздар. Бизге Анда мындай эмесе- кичинекей бөбөк кийишсе неудобно. Ошо сиздер дагы корс жөпүрө берсеңиздер болот. Көрөбүз бул Азаматтын актерлук чеберчилиги кандай экен. Кадимкидей жашоодо кичинекей бала тийишсе кандай болот, ошондой эле. Анда эмесе импровизация Азамат Улановтан 1 2 3 кеттик. Жоңгуз. Сизде изюминка бар турбайбы? Андан Оно тишиңизде такалып калыптыр. алып эмеспи? Номериңизди бербейсизби? Кайсы номериме? Жана 0553 деген телефон. Коляскаң каякта? Сиздин палаткаңыз каякта? Коляскаңызга отуруңуз, айдап кетип калайын. Не то экенсиз. Атыңыз ким? Алтыным, сенин атың ким? Красавчик. Красавчик дейт. Мен сени апаң болом, алтыным. Чоң апа койбой. Баракелде. Барекелде. Эми биз азыр кесиптештерибиз үчөөбүз бул жактан четирээк жыл алып туруп, эми сиздин пародия талантыңызга кезек бермекчибиз. Бул жакта белгилүү Голливуд актерлору, бунун арасында сиз кумир туткан дагы актерлор бар. Демек биз эң алгач эле сиздин уруксатыңыз менен ошол актердон баштайлы. Кесиптештер даярсыздарбы? Келиңиздер бир кадам ортолукту бошотолу. Азыр эң алгачкы пародия Азамат Улановтан Джим Керриге. Эң жакшы көргөн Джим Керрини тураңыз. Калаган кино, любой кинодон, калаган эпизодду, калаган диалогтор менен бир гана Джим Керрини турайсыз, мен 1 2 3 дегенден кийин. Джим Керри, Азамат Уланов. 3 2 1 go. Файт.
Баракелде. Баракелде. Сонун. Жакшы. Ал эми бул жактан муну биз алып коебуз. Калгандарын эми экзамен сыяктуу эле өзүңүз тандасаңыз болот. Бул жакта 4 калды. Оңойлорун, кыйындарын. Çok o кеткен. Мынакей намосу. Джек Воробей. Бул белгилүү пират Джек Воробейдин образын кандай деңгээлде жаттап калдыңыз экен, окшоштура алат экенсиз жок дегенде Голливудка барып келген адамдын дагы ошол талантын көрүп калалы. Азамат Улановтан Джек Воробей. Sen. Бияка тур. Болду жуар. Мен Джек Воробеймин. Птица эмес, воробеймин. Sen. Яктан түшүр. Мен Джек Воробейди ойноп албайм. Азамат башында чыкканда Джек Воробей эмес эле Джек Алкаш ойноп кетти окшойт. Сен бияка тур, мен бияка ишем деп тур. Анда эмесе Азамат артыгырап туруп тандаңыз. Анткени бул жактан сизге окул калып тур, кол менен тандаңыз. Каалаганын. Арнольд Шварценеггер. Терминатор. Кандай окшоштурат экен көрөлү да. Дудудун деген үнүн да беребиз азыр. Саундтрегин да беребиз. Туруп келген эмоцияларын баарын окшоштурабыз. Эгерде Терминатор кино тасмасында Азамат тартылса кандай болмок? Жаңы пайда болгон Терминатор, Азаматтын үстүндө кийими жок, жаңы көтөрүлүп бараткан кези DJ Торос звугун коет. 1, 2, 3, съемка. Мага сенин кийимиң керек. Мага сенин кийимиң керек. Мага сенин кийимиң керек. Бересиң? Ушундай. Терминатор дейсиң, кайта албайсың. Анда эмесе бул жактан эки вариант калды. Кааласаңыз Азамат мырза Брюс Лини турасаңыз болот. Кааласаңыз Гүлжайна Атаканованы турасаңыз болот. Азаматтын бир өзгөчө таланты бар. Бир адам менен 20 мүнөт сүйлөшүп калса, аны дароо эле ошол орунда пародия кыла алат экен. Брюс Лини көргөн эмес, кинодон көргөн, бирок Гүлжайна менен айым менен жана жарым сааттан бери сүйлөшүп атабыз. Окшоштура аласызбы же Брюс Линини алып тандайсызбы? Брюс Лини тандайсың, коркуп атам. Брюс Лини тандаңыз, андагы ойлоңуз кайсыл жерин ау деген жерлерин андан соң баштайсыз. Жаттап алдыңыз бул образдарды. Сиздердин назарыңыздарда Брюс Уланов. Баракелде. Бул экинчи этап болду, Азамат. Биринчи этап менен экинчи этапты азыр кошобуз. Дагы үчүнчүсүндө жанагы эле дискотекада бийлеп аткан настроениясы жок эжекелерге бул Голливуддун жылдыздарынын кааласаң любой бир образ тандап алып, ошол образды артып тийиш керек. Түшүнүктүү элеби? Каалаган образ тандайсыз. Сиздер эми бул клубтун бул жагын чагалар чаңырсын, кадырлуу теле көрүүчүлөр. Деги эле ар бир чыгарманын өз оордугу бар. Эң музыкада болобу, күлкүдө болобу, театрда болобу, импровизация бул деги эле эң оор бир нерселердин бири. Бир дагы актерлор Азаматка мурун берилген эмес. Сизге ыраазычылыгыбызды билдиребиз, Азамат. Ийгиликтерди каалайбыз. Ар дайым изденүү үстүндө жүрүңүз. Ким билет, кийинки күн сизге кандай жаңылыктарды жана сюрприздерди катып турганын. Биз ар бир келген конокту эң негизгиси монда кичинекей татынакай биздин бөбөктөрүбүздү куру кол кетирбейбиз. Биздин Салам Кыргызстан берүүбүздүн башкы демөөрчүсү Ата кондитердик фабрикасынын эң сонун таттууларын белекке беребиз. Азамат Улановго таттууларды берип коелу. Биздин долбоорубуздун башкы демөөрчүсү Ата кондитердик фабрикасынан. Азамат, келиңиз, сизге эркин микрофон. Мен бүт кыргызстандыктарга жана Салам Кыргызстан көрүүчүлөрүнө ынтымак каалайм жана ден соолук. Андан кийин уруксат берсеңер, мен өзүмдүн ыраазычылыгымды
бул апамды издеп фильмдин продюсерине, режиссерына жана бүт съемочный группага Нурбек Айбашев, Руслан Акундарга чоң ырчылыгымды билдирем. Анткени алар аябай акылдуу жана алтын кишилер. Ошо. Биз да сиздин сөзүңүзгө кошулабыз. Кино ийгиликтүү болсун, Кыргызстанда да, Казакстанда да прокат мыкты болсун демекчүбүз. Азамат, келип туруңуз сөзсүз түрдө. Мунун баарын дароо эле жеп салмай жок, баарын. Кайрадан көрүшкөнчө бизге конокко келип туруңуз. Жакшы барыңыз. Азамат Уланов. Жылмаюга ардайым себеп табылса, жашоо таттуу карачы. Ар бир үйдө бөбөктүн үнү жаңырса, жашоо таттуу карачы. Ар бир күнүң жүзүңө күлкү арнаса, жашоо таттуу карачы. Ар бир адам колуна бакыт кармаса, жашоо таттуу карачы. Жаңыланган таттуулар менен Ата компаниясы кайрадан жаныңызда. Ата, жашоо таттуу карачы. Айымдар байкагандай эле биз мындайкей жалтыраган сонун көйнөктөрдү кийип чыксак, бүгүн актрисалар, актерлор келип мындай татынакай көйнөктөрдү кийдик. Эгер ушундай көйнөктөрдү кааласаңыздар, бардыгыңыздар Аленага барыңыздар. Дареги, Караван соода борбору 1-кабат, бутик 6А. Аленада 36дан 64 размерлердин бардыгы бар. Элде жок кийимдер Аленадан табасыздар. Сонун көйнөктөрдү кийип эле жүзүңүзгө көңүл бурбайга койгонго болбойт. Андыктан жүзүңүздөргө көңүл бургуңуздар келсе, татынакай болгуңуздар келсе, баарыңыздарды Мээрим деген татынакай кызыбызга чакырабыз. Azar men ардайым, карегиң кайгы баспай күлүп турсаң айдайым. Эркелетип сен кучак чайып, каражан канча жашка чыкса дагы балакайың. Энекем Тазаккан судай, таң аткан нурдай, эртеле кеч киреби берекем ай. Замзамдан нуртам, сагынган улумдан, кейбе эч биреми. Зар апа кебай, жүрөгүм сага тартып, көзүм артып жете албай. Ымыркайын ыйлай, канча күн уктатпадым, уйкуларың мага арнай. Энекем судай, таң аткан нурдай, эртеле кеч киреби берекем ай. Замзамдан нуртам, сагынган улумдан, кейбе эч бир
келе турган коногубуз дагы биздин азаматтан кем калышпаган, кыргыздын ай чырайлуу, кымча белдүү, канча жигиттерди боздотуп, сыздатып, канча тасмада роль жаратып жүргөн Айдай Татынакай кызыбыз келет экен. Билем, мен дагы кабарым бар. Ай, кандай гана бүгүн рахат. Азаматтар келди, рахаттанып атпайбы? Санжар. Кесиптештерим, мейманыбыздын атын бир-эки жолу айткан соң кээ бирөөлөр билип калышты окшойт, бирок биз дагы айтып кетели. Салам Кыргызстан түнкү шоу программасында модель, ырчы, актриса жана өзгөчө кыргыздын таланттуу кымчыбел кызы Рахат Божокоева. Тосуп алыңыздар. Саламатсыз Рахат, куш келесиз. Бул кол чабалар сиз үчүн арналат. Келиңиз, төргө кабыл алалы. Кол чабалар. Чоң рахмат. Биздин эфирде көрүшүп атканыбызга кубанычтабыз. Мен да өтө кубанычтамын. Чоң рахмат. Барыңарды негизи ошо интернеттен же болбосо КТРден кечинде келгенде көрүп калчумун. Анан ии ушулар отуруп алып бир Салам Кыргызстан оюндарды аметтеп келди, кичине конокторду жүдөтөт экен. Бүгүн эмне кылат болду экен деп кичине сарсана болуп отурган учурум, бирок ооба. А сиз анда тияктан жүдөп келе бербейт белеңиз? Жүдөп эле келдим окшойт, бир сыра кулап. Кыжалат болбоңуз, эфирдин аягына чейин далай жүдөтөбүз. Тарсеткен бар тамаша. Теле көрүүчүлөрүбүзгө маалым болгондой эле акыркы убакта өзгөчө мыкты болгон кино тасмаларга ролдор жаратып жүрөсүз. Биз бүгүнкү темабыз кино жаатында сизге чейин кыргыздын таланттуу бир чыган жаш мырзасы Азамат Уланов менен дагы маек курдук. Эми сиз дагы бул кинолордон көргөнгө чейин дегеле бийчи болгонуңузду билебиз, мыкты бийчи болгонуңузду. Жана албетте эле кээ бир модный показдарга катышып модель болуп калганыңыздарды дагы билебиз. Ал эми ушул кино жаатына кандай болуп келдиңиз, кандай болгон кадамдар жасалды, кандай болгон кинолорго катышып калдыңыз, ошол жөнүндө маек куруп кетсек. Чоң рахмат. Негизи ошо кино чөйрөсүнө аралашып калганыма быйыл 4 жыл болот экен. 2013-жылы башталган. Ошондо алгачкы тасмам сүйөмдечи тасмасы болчу. Ошол жерде шаардык кыздын образын жаратып, ошо элге Элина аттуу сүйөмдечи деп таанылып калгам. Азыркыга чейин эле кетип барсам, сүйөмдечи деп ошентип айтышат. Ага деле көнүп калдым. Андан тышкары да ошо тасмаларга сунуш келип, Эрнес Абдыжапаровдун Кекеш деген тасмасында башкы ролду жараттым. Көп эле болот. Эң акыркы тасмам Саякбай Каралаевдин тасмасы, буюрса жазында чыгат деп күтүп жатабыз. Жаш кезиндеги Саякбайдын жаш жубайын ойнодум. Буюрса кандай тасма болот, кандай ийгиликтер күтүп жатат деп толкунданып күтүп жатабыз. Албетте эле. Көрө элекмин. Бул кинону дагы бул жанагындай көпкө күтүлгөн кинолордун арасында кирет. Көптөн бери тартылып атат. Деги эле ошол жөнүндө маек баштап кеткен соң ысыгында кармап алыска кетип калбай эле демекчи. Саякбай деген кино бул деги эле мындай улуу образдарды киного тарткан эң алгачкы чечим, эң алгачкы кадам эле бул. Негизи эле оор бир кадам. Аткарылып жатканда съемка учурунда кандай нерселер болду? Деги эле ушул процесстин баарын айтып берсеңиз, канча убакыт тартылды? Негизи кастинг болуп, сени ушундай бир ролго көрүп атабыз, келип көрчү дегенде аябай толкунданып баргам. Бирок сени алдык, сен өттүң дегенде мен ушундай бир кандайча айтсам, орусча айтканда ответственность деп коет го. Ошондон коркуп, жоопкерчиликтен коркуп, мен тартылбай эле коеюнчу деп айткан болчу. Мен тартылбайм, башка кыз тапкыла деп аябай көп убакытта ошо созуп жүрдүм, ошонучу коркуп. Анан бирок ошо Эрнес ага экөөбүз отуруп алып, ушинтип бетманда отуруп сүйлөштүк. Эмнеден коркуп атасың? Бул жерге даярданабыз деп. Анан ошол даярданып жатып, кыз деген аялы ат мингенди жакшы билиш керек экен. Тарыхка кайрылганда ошо Саякбайдан 5 жолу кетиптир да, аялычы. Анан ошо кетип аткандагы атты минип кетиш керек экен да, аябай. Жана өзүм шаарда чоңойсом, ат мингенди билбесем, Новопокровка жактагы ошо эмеге ипподромго жазып коюштур, мен аяка жетише эле 1,5 саат. Анан кечки ат минесиң, бутум ооруп, ыйлагым келип, ушунун баары кантип качан бүтөт деп ушинтип кыйналып жүрүп, анан ошо съемка учуру келди, көлдөн тарттык. Көлдө тартып жүргөндө да кыйынчылыктар болду десем болот. Ошо кечки аттын үстүнө минип секире бергенде ошо чарчап калганда эң ошо азыр сон эмени тартабыз деген ошо алым жок болуп аттын үстүнө чыга албай, же болбосо кетип бараткан жеринде ошо Саякбайды жаш Бактияр ойноп жатканда ал мени шылдыңдап, "Да кетип атасың, эрте кел" деп ушинтип тамашалаган учурлар болду.
эптеп тартып бүтөлү деп бүт койгон күчүмдүн баарын алып анан ошо тартылдык. Буюрса кандай болот экен ошо күтүп жатабыз. Эл тараз эл сынчы демек эл айтат да. Кастинг демекчи, мынакей могу кинолорго көптөгөн бир эле сиз эмес, көптөгөн биздин кыргыздын сулуу кыздары барды да туурабы? Арасынан сизди тандап алышты. Чынында эле карап көрсөк, мен сизди эле Сүйөмдечи деген кино тасмасынан көргөн экем. Ушундай татынакай кыз экен, жаныңызда дагы татынакай экенсиз. Негизи кыргыз, нукура кыргыз кыздар, кыргыздар мурда көздөрү жашыл, өздөрү сары, сизге түспөлдөш болчу да. Сиз өзүңүз нукура кыргызсызбы? Нукура кыргыз. Таптаза. Таптаза. Атаңыз дагы, апаңыз дагы. Же метис аралашпы? Атам кыргыз, апам кыргыз, болгону чоң апам татар улутунда. Ошо бир нерсе бар дейм да. Татара мындай башкирка десем болот. Ошо Уфадан төрөлүп келип, анан ошо көп жылдан бияка келип, анан ошо чоң атам көрүп Ошондо метиска турбайсызбы? Өзүмдү кыргыз деп эсептейм. Эми татар гана болсо кичине эле болуш керек деп ойлойм. Неги татам кыргыз. Менин апам кыргыз, папам милиционер да. Келиңиз анда рахат айым, ишиңизге дагы бир жолу ийгилик каалайлы дагы. Сиз биринчи тасма ошо Сүйөмдечи деген тасмада роль жараткансыз, билишимче. Ошол биринчи жараткан тасмаңызда ошолго кандай барып калдыңыз? Мүмкүн кастинг менен бардыңызбы? Ошол тасмада кандай ийгиликтерди жараттыңыз? Ошодон кийин сизге дагы кандай ойлор пайда болду? Ошол жөнүндө айтып берсеңиз. Кастинг аркылуу өткөн болчумун. Анда жаңы эле студент болуп биринчи курста окуп жүргөн кезим болчу. Азыр буюрса окуумду да аяктадым. Кастингке баргам, ошондо көп кыздар бар болчу. Мен сулум, мен мындай болгом, мен Мисс Бишкека деген кыздар болчу. Ошолордон баарынан уялып, бир бурчукка отуруп алып, кичине кагаз берип койушкан, ошону окуп даярданып тур деп, ошону окуп даярданып тургам. Дагы бир баланы чакырышты, экөөңөр ойноп көргүлө дешти. Экөөбүз ойноп көрдүк, анан баарына жакты. Анан ошо мен менен тартылган Бакыт Набековду чакырышты. Ал да кастингке келген. Анан экөөбүздү ойнотушту. Анан экөөбүз жагыптырбыз. Ошо режиссерлорго аны айтышты. Экөөңөрдү тарталы, даярсыңарбы деп. Анан бизди ошо Кегети айылына алып кетишти. Тоодо жашадык. Ошо съемка бүткөнчө тоодо жашап, айылдык кыз болуп калгам. Съемка учурунда аябай күлкүлүү дагы көп болду. Анан ыйлаган моменттер да көп болду. Ошо кечирип коесуз өзүңүзгө Аралжы. Ошо кино тасмада бир мага ушундай сонун жаккан жери бар да. Жана масканы кийип алып коркутканда. Ошо жөнүндө айтып берейин дегем. Ошо жөнүндө кыскасы айтып бересиз, мага ошо жери жагат да. Негизи ал мындай болуп калды. Ошол тоодо тартып жүргөнгө байланыштуу күн бат эле кирип кетет. Ошон үчүн эрте туруп бат-баттан тартыш керек да. Анан обед деген нерсе бар, түшкү тамак, баарын курсак ачат. Анан обед болгончо тарта калалы деп баарыбыз жанталашып жүрүп, анан ошо масканы кийип, мен ошо сезгендей эле Бакытка айтып атам, Бакыт кичине арыраак туруп алчы, азыр мынтип мени согосуң десем, сокпойм деп кечке ушинтип экеленип туруп алды. Анан мен кичине артка жылып койсом, мен оператор урушат, ордуңда тур депчи. Анан макул, эми ордумда турайын, эми согуп албаса экен деп турсам, бир кезимде артта караганда чын эле мени согуп атпайбы? Чындап сокту. Чындап сокту. Чын эле ыргып учуп жерге жатып калдым. Анан жатам, маска чамымдан ыйлап атам акырынан. Түшүнүп атам да, азыр туруп ыйлап ушинтип ийсем, аз кайра тартыш керек болот. Анан дагы бетим көгөрүп жүрбөсүн деп кечке жатым. Анан баары операторлордун баары жүрөгү түшүп калыптыр. Анан баары тынч болуп отуруп, анан берки звукач стоп снято, Рахат жакшы элесиңби деп калды. Ошондон кийин анан эркек, мунун аты эркек деп мага эркек деген ат коюшкан. Чыдап турсун. Бирок ал сценарийде жок болчу да сизди урганга, Ал жок, ал кичине коркуп кетип, анан кийин урган жери бар эмес беле? Анан кийин ошого алмаштырганбыз. Биринчи ал чын эле коркуп кетип мени уруп ийген да. Ушундай моменттер болгон болчу. Катуу тийген? Кайсы жерге урду эле? Бетке урган. Көгөрдүбү? Жок, анан кышта маскам чече калып эле аябай урушуп, тарынып, анан каарды мынтип жыйнап, анан өзүмдү эркелетип, бетиме коюп, эми көгөрбөсө экен деп келген болчумун. Ошо. Мынакей чыгармачылыкта 2-3 тармакты бирге алып кетип атасыз. Бийчи дагы Мен негизи бийчи, мурун бийчи болчумун. Андан кийин ошо 18-19 жаштымда өзүм хореограф болуп сабак берчүмүн бийден. Андан кийин тилекке каршы ошо окуу, жумуш көп болуп, ал бийди калтырыш керек болду. Бирок анда санда барып ошо бийлеп, эстеп ушинтип калгам. Өзүм мен негизи фотомодель катары билишет. Анткени андай бияка чыгып подиумный модель болгонго кичине боюм кичинекейирээк, 1.65 болгону. Ошон үчүн показдарга болгондо же ачып бер, же жаап бер дешет показды. Ошо анан буюрса да ошо көбүнчө сүрөткө. Фотомодель болуп, көбүнчө сүрөткө. Фотомодель. жок, азыр кайсыл тармакка көбүрөөк басым жасап атасыз? Азыр буюрса
жакшы тасмаларга чакыруу келсе сөзсүз түрдө тартылабыз, аны күтүп жатам. Бирок азыр өзүмдүн чөйрөмдө ошо өзүм брендим чыгарып кийимдер тигип баштагам. Бул жөнүндө айтса болобу, болбойбу билбейм, анан кесип коесузгарбы. Негизи өзүм ательем ачып, ошо ательемди иштетип жаткан учурум. Сизге башкы ролдо кандай десем, сизге жакпаган бир башкы ролду берсе ошону ойнай аласызбы? Ал каарман кандай десем, Такыр терс каармандыр. терс каарман, мисалы бузулуп кеткен кыз же болбосо ошо кыздарды жакшы нукка алып келиш керек, сабак түрүндө кылып ошол актёрду чеберчилигиңизди көргөзүңүз десе ойнай алат белеңиз? Сойку кыздын мисалы. Ошого жакын, бирок мындай эмес, бир сунуш келген болчу тасмага. Сабак катары деп, бирок ал тасмада мен баш тарткам, анткени ошо сценарийдин андан тышкары да жаман нерселери көп болчу. Бирок бул кандай десем мындай, секирип же үстүнөн плавно өтүп, ошондой жерлери жабык болсо, балким, бирок андай нерселерин ар дайым баш тартып жүрөм. Анткени бизде Кыргызда сөзсүз айтып атпайм, ат калып калат. Мен сүйөм дешет, мөлмөлүм дешет, деген. Анан убакыт өткөн сайын дагы 5-6 жылдан кийин балким ошону сабак болсо да тартылбай эле койсом болмок деген өкүнүч болбой эле койсун деген. Клипте айтып калдыңыз, мөлмөлүм деп калдыңыз. Бир убактарда кайсы каналды которбой, кайсы интернеттен көрбөй, телефонун көрбөй, бүт клиптерде Рахат Божокой болуп кетти. Эсиңизде барбы? Канча клипке тартылдыңыз? Баш аягын билбейм, бирок Көп клиптер. көп эле болуп калды. Эми экинчи суроо. Клипке тартылган менен кино тартылгандын такыр айырмасы чоңбу же көп деле эмеспи? Тасмага тартылып атканда көп убакыт кетет да, көп убакыт сарпталат, эртең менен барасың, кечке тартасың. Клип болсо 2-3 күн. Ошон үчүн клипке тартылган көбүрөөк жагат десем болот. Бак эле келип, мен сүйлөбөйсүң дагы, ырчырдай берет. Клиптерде да кастинг аркылуу өтөсүзбү же сизге Сунуш келет, негизи чакырышат. Ошол сунушка эгерде секрет болбосо гонорар аласызбы сиз клиптерге дагы? Эми өзүм финансист болгондуктан азыр мындайча айтканда, орусча айтканда рыночный отношения деп коет, эшиктечи ар бир эмгек төлөнүш керек деп ойлойм. Үчүнчүдөн сөзсүз түрдө бул нерсеге убакыт кетип атканда, күчүң кетип атканда төлөнүш керек, гонорар алам. Мөлмөлүмдө канча алдыңыз? Аны Бирбек байке айтпа деген айтпайм. Келиңиз анда азаматсыз чыгармачылыгыңызга ийгилик дагы бир жолу. Чыгармачылыктан бир аз алыстап, мен ар дайым келген коноктордун ушундай бир башка жаатта кызыгып сурайм да. Үй бүлөңүз жөнүндө айтып бербейсизби? Кайсы жактын кызы болосуз? Канча бир тууган, ата-энеңиз жөнүндө? Негизи өзүм чүйдөн болом. Кичим экеним чоң мен Тарсу айылы. Бишкек шаарында төрөлүп өскөм. Бишкек шаарында мектепти аяктап, университетти бүттүм. Үйдүн күчүсүмүн. Улуусу, сулуусу байкем бар, Ринат деген, жалгыз мамам. Чинара деген мени көрүп жатса керек. Так сүйлө, кыргызча так сүйлө, калба. Жок, азаматсың, так сүйлөйт. Мага жакты. Ошентип турат. Негизи ошо кыргызчаны да алып кеткен бул мен апамдын салымы чоң десем болот. Анткени үйдөн дагы кыргызча сүйлөгөнгө көбүрөөк мындай эме кылат. Басым жасайт. Басым жасайт, кыргызча көбүрөөк сүйлөгүлө деп. Анткени мен өзүм орус мектепти аяктагам да, аны орус мектепте окуп жүргөндө орус болуп каласың деп, ошончо кыргызча көбүрөөк сүйлөчү. Ошо байкем болсо иштейт, окуусун бүткөн, апам дагы иштейт. Атам болсо мен кичинекей кезимде каза болуп калган. Быйыл 15 жыл болуп калат экен. Рахмат, кичине кыскайтып ушуну эле улап кетели. Мына мисалы кыздын барар жери күйөө, өзүңүз айтпадыңызбы, биз деген кыз киши турмушка чыгыш керек депчи. Сиз азыр мөмө бышып турган кезиңиз. Азыр уже алам деген жигиттер деле көп болуш керек сизде. Кайсы бизде жакын арадабы же кийинчирээкпи турмушка чыгайын деген? Ошо жакшы болот. Мен айтпайм, калың канча болот деп айтты. Буга чейин мөлмөлүмдө канча алдың эле, анан ата-энең сага канча сурап атат деп сурап ийет. Коркуп аткан болдум. Жакшы болду, ал эмес экен. Негизи кыз деген эрте же кеч тийбейт деп ойлойм. Кыз деген ошо өзүнүн адамын жолуктурганда тиет эмеспи? Буюрса ар бир нерсенин өзүнүн убакыты, сааты бар болуш керек. Жолуктурдуңузбу? Балким. Балким, секрет бул, Жакшы. Секрет кылбай эле кой туруңуз. Ушундай келгенде кантип эле Гүлжанай мунчукпай эмне кыласыз секрет кылып? Негизи жүрөгүңүздүн ээси барбы же жокпу? Жок болсо кыргыз жигиттерине жар салалы. Ушундай татынакай кызыбыз кантип жүрөгүнүн ээсин таппасын деп. Жүрөгүңүздүн ээси болсо ачык айтыңыз. Мындай жар салсак аябай жарнама болуп калат болуш керек. Бул кине туура эмес деп ойлойм. Жок, сала беребиз азыр эмне? Заман ошондой. Заманга жараша эптеп турмушка чыгып калыш керек азыр. Гүлжанай эжекебиздин комментарийин бир колчоп койсок болсо да ошо эптеп көйгөй тийиштик. Мен ойлойм, Рахат Божокойдун проблемасы ал эмес болуш керек азыр. Ошол любой эле кыздын проблемасы ошол. Жүрөгүңүздүн ээси барбы жокпу? Жүрөгүмдүн ээси бар.
Балды. Жар салбай эле койгон. Кое турсам, кайсы жактын жигит экенин сурап алайчы, мен бышып кетем. Жок, айтпайм. Кыйнасаңар да айтпайм. Эртең ойдот да, мени тоготпой атасың, айтып кое бересиң, жерлигими жок деген дейт да. Жок, айтпайм, азырынча айтпайм. Анда анча деле эмес окшойт, Мага Байке, Может, бузулуп кете турган окшойт, балким ким билет Байке, бир-эки вариант бар. Бирөө тияктан, бирөө бияктан. Айтпай турсун да. Ана бирөөсү биякта айтса бияктарынып калышы мүмкүн да. Негизи Кыргызстандан экен. Эң башкысы кыргыз. Эң башкысы. Сиз азыр эми айтып атпайсызбы, жүрөгүмдө эси бар. Аны эмес, биз бул мындай в общем плане обзор айтканда Рахат Божокоева бул кыргыздын чыган таланттуу, чырай десе чырай, акыл десе акыл, бой десе сүйлөкөт десе эле баары эле төпкөлөшкөн сулуу айымсыз. Ушундай айымдын идеал элестеткен мырзасын сүрөттөп берсеңиз. Анткени бүт эле мырзалардын өзүнүн мындай жактырган нерсесин тапкан болушу мүмкүн. Ошол мырзалар дагы күтүп аткан суроосуна балким сиз жооп берип кетесиз. Негизи мындай сүрөттөп берейинби? Кандай жигиттер жагат сизге? Азыр өзүңүздүн жигитиңизди сүрөттөйсүз да? Балким акылдуу болуш керек. Өзүн сыйлаган жана жанында жүргөндөрдү сыйлаган, мени сыйлаган, тамашакөй сөз түрдө, чечкимдүү. Кебетеси болсо бою узун болуш керек. Узун дегенде кандай, канча метрден кийин узун 1.83 десем болот. О, точно, точно билет экенсиңиз. Так санына чейин 1.83, 84, Бутун 85 размер болбой 43 болуш керек да кой. Бутун 43пү? Мындай эме качок болуш керекпи? Мисал кылып айтып атпайм, качок болуш керек. Мындай чоң болуш керек. Анткени мен өзүм кичинекеймин да. Үчүнчүдөн анын жанында мындай өзүмдү мындайча айтканда защищенный көрүшүм керек да, мындай. Кебетеси кандай болуш керек? Бизде айтып коет эмеспи, эркек деген маймылдан бир аз эле сулуу болуш керек депчи. Маймыл болсо деле болор. Эркектен мындай сулуулугу кереги жок. Анын сулуулугу өзүнүн мындай алып жүрүшүндө болуш керек. Жок, эми бала чакаларың деле жашына калып төрөлүш керек да, потом. Айтып коет го, любовь зла деп коет. Эми азыр эми шакек салынып, нике окулуп, свадьба той болгонго чейин эч кандай гарантия жок. Ким билет, балким жүрөктүн ээси башка болуп, такыр эле ушунун оппозиция болуп калган, наоборот болуп калганда, бою кичинекей, капкара мындай көп деле уялчак, көп деле мындай чечкиндүү эмес, тамаша деле айта албаган баланы сүйүп калсаңыз эмне кыласыз? Анда буйрук экен да. Мындайчы. Эң башкысы жүрөгү таза болсун. Жүрөгү да жакшы таза эмес болуп калсын. Анда жүрөгүндө да бир сволочь аферист да, бирок аябай жакшы сүйө алгансыз. Эми андай нерсе болбойт болуш керек. Ал эми бүгүнкү берүүбүздүн темасы кино жайыты болду. Өзгөчө жаш муундагы актёрду, актрисаны чакырганга аракеттендик. Сизден да сурап кетели, акыркы көргөн кино тасмаңыз жана кандай жанрдагы кинолор жагат? Мага негизи эң жакшы көргөн тасмам Девчата тасмасы, ошо Советский Союзда тартылган тасма. Анан кийин Одри Хепберндин Римские каникулы деген тасмасы чыгат. Ошо эки тасматен мындай ак кара тартылган, черно-белый эме менен тартылган болчу. Ошолорду жакшы көрөм, анткени бул классика деп эсептейм. Эң акыркы көргөн тасмам 3X деген тасма чыкпады кинотеатрларда. Бардым, башым ооруп кайра келдим, болбогон эле тасма экен. Кыргыздын кинолорундачы? Кыргыздын кинолорунда эң акыркы ошо сиз тартылган Мегатойду көрсөм керек. Ошол жерде жеңен ролун ойноп турсуз. Кыргыз ошол тасма. Башың ооруп чыкпады анда? Оңолуп кетти аягымда. Күлүп эле чыкты. Акта үчөөбүз тең бар болчубуз, Мен Камасай деп эле өтүп кеткем. Ооба, үчөөбүз тең бар болсуңар. Эми ал деле маанилүү деле эмес көпчү. Мен айтып койсок болот, сиздин жоопторуңуз кээ бирлөрүнө мындай моңкуна толтура болду, кээ бирлөрүнө балким мындай жакпай деле калды, аны көрөбүз. Биздин Инстаграм баракчада комментарий миңдеген комментарийлер болот, ошону сөзсүз окуп коюңуз. Анын баарын эмнеге айтып атабыз? Азыр сизге суроо, албетте эле келген ар бир кадырлуу биздин сыйлуу меймандарыбызга сурап өтөбүз. Кыргызстан бул сиз үчүн эмне? Кыргызстан бул мен үчүн жүрөгүм, мекеним, менин туулуп өскөн жерим. Ошондуктан Кыргызстандын ар бир кычыгын десем болот, ар бир көлүн, ар бир ташын сүйөм. Кыргызстан бул мен менен жана буюрса менин балдарымдын эң жакшы келечеги кең болгон мамлекеттердин бири десем болот. Жоопторуңуз үчүн чоң рахмат, Рахат айым сизге. Келиңиз анда эмесе биздин салтка айланган жылдыздуу селфибизди кылалы. Социалдык тармактарда, баракчаларыбызда биздин күйөрмандар, телекөрүүчүлөр сөздөрдө көрүп, комментарий калтырыңыздар. Келиңиз, ортого чыгыңыз. Рахат жооп берет сиздерге, чын. Биз да кармалып алайбыз, Рахат. Анда эмесе кол чабалар.
Чоң рахмат. Сизерге рахмат. Бирок азыр бүтө эле кечтеке. Салам Кыргызстанды көргөн болсоңуз сөзсүз түрдө чакырылган жылдыздарга даярдаган оюнубуз бар. Сахнага чакырып, биз сизди оюнга катыштыралы. Кол чабуулар. Келиңиз. Актерлук чеберчилик бул эң өзгөчө жана эң оор бир жумуштардан бири. Эмне десеңиздер, такыр эле актер өзү тааныбаган, актриса өзү тааныбаган адамдын образын, ролун жаратыш бул өзгөчө бир кыйын жумуш. Ошондуктан биз сизге анчалык оор эмес, андан бир топ жеңилирээк, бирок ошол эле учурда канчалык деңгээлде образды жарата аласыз, канчалык деңгээлде окшоштура аласыз, жана бир ситуацияны элестетсеңиз деп турабыз. Рахат айым, сиз эми модель болуп көрдүңүз, актриса болуп көрдүңүз, клиптерге тартылдыңыз. Эми элестетсеңиз, кандай болмок эгерде Рахат Божокоева ырчы болуп кетсе? Эч ордогу жок. Биз сизге белгилүү болгон эле, баарыбызга эле белгилүү болгон бир топ 3 ырчы жана бир нейтралдуу бир ыр даярдап койдук. Фонограмма болот. Сиз образга оозду окшоштуруп, движенияларды окшоштуруп, деги эле мыкты сонун ырдап аткан ырчыга окшош болуп. Ырчылар ушу биздин Кыргыз эстраданын. Кыргыз эстраданын ырчысы. Биринчи ырчыны биз эртерээк сизге айтып койгонго дагы даярбыз. Кыргыз Республикасынын эл артисти Гүлнур Сатылганова эжекебиздин ыры болот. Бирок кайсыл ыры болот экенин бир жолу угуп туруп андан окшоштурсам болобу деген болбойт. Дароо эле мен бул жактан чоң сахнада Гүлнур Сатылганова дегенде сиз баскандан окшоштуруп, ар бир эмоциясына чейин окшоштуруп аракет кылыңыз. Канчалык деңгээлде окшоштура алдыңыз, балким окшоштура албай калдыңыз. Бизде биринчи орунда көрөрмандарыбыз жана теле көрүүчүлөрүбүз байкамакчы, жана ойлорун комментарийде калтырыңыздар. Бирок Гүлнур эжени оорго дейм. Ошол оор болгон үчүн тандадыктар. Сиз деген актрисасыз. Жеңилдерин тандамак белек. Сиздердин назарыңыздарда Рахат Божокоева Гүлнур Сатылганованын образында. Тосуп алыңыздар. Элиңе жүрөктү арнап салгын, элегей тең болуп ардакталгын. Сездиңби шашылат өмүр шамалдай, мезгилди учурбай кармап калгын. Гүлнур Сатылганова окшошту дегенде бир кол чайып койсоңуздар, туугандар, барсыздарбы? Экинчи образ бул Türk Vision сынагынын жеңүүчүсү Жидеш Идрисова болот. Жидеш десең жанан кайыш кийин алган движениялары менен образга кирип ырдап бериңиз, анын баарын билесиз. Анда эмесе Жидеш Идрисова сиздердин назарыңыздарда аткаруучу Рахат Божокоева Жидештин образында. Кет. Мына эми бул сиз үчүн сюрприз болот. Кесиптештерим жана телекөрүүчүлөр үчүн да сюрприз болот. Жанагы чейин Гүлнур эжеке жана Жидеш бул Рахат үчүн оңой эле болду, жалаң аял заты болду. Ал эми азыр бир мырзаны окшоштурталы. Кандай дейсиздер? Жөн эле мырза эмес, легендарлуу биз тобунун солисти Бактияр Токторов байкебизди окшоштурсун. Жана буй деген жерлери менен, титирип кеткендери менен, сөздүдө чекеден тер кеткендери менен окшоштурабыз. Рахат Токторов сахнада. Тосуп алыңыздар. 1, 2, 3, кетти.
Мына туугандар, таланттуу адам кандай бир кырдаал болбосун сөзсүз түрдө таланттуу. Кааласаң Гүлнур Сатылганова, кааласаң Жийдеш Идрисова, кааласаң Бактияр Токторов. 3 ырчыны чакыргандан көрө Рахат Божокоевну чакырып алгыла эле тойго болду. Жалгыз өзү эле Бактияр окшоштуруп бек берет. эмне чарчап калат десем бүт энергиясын баарын эметип Жок, турбайбы? сен бийлеп атканда Бактияр бек өзү уялып кеткен болуш керек. Чоң ыраазычылык билдиребиз, чыгармачылыгыңызга ийгилик. Биз келген кишини куру кол кайтарбайбыз, келген конокторду. Биздин Салам Кыргызстан берүүбүздүн башкы демөөрчүсү Ата кондитердик фабрикасынын таттуулары менен сизди сыйламакчыбыз. Чоң рахмат. Ар дайым эл журтка өзүңүзгө рахат тартуулап, таттуу атадай таттуу кыз болуп жүрө бериңиз. Кол чаалар бериңиз биздин кодогубузга. Жардам берип калып турам, эркин микрофон сизге рахат. Чоң рахмат. Силерге албан ийгиликтер болсун. Ушинтип чакырганыңарга Салам Кыргызстан проекти өнүгүп өсө берсин. Чоң рахмат сизге дагы, келгениңизге чоң рахмат. Биздин студияны көрүп алдыңыз, келип туруңуз. Кол чаалар менен узатуулар Рахат Божокоева. Жакшы барыңыз. Кайрадан көрүшкөнчө, үйдөгүлөргө салам айтыңыз. Сүйүктүү телекөрүүчүлөр, жылмаю өмүр узартат дейт, жүзүңүздөрдөн жылмаю кетпесин. Ал эми Салам Кыргызстан түнкү шоу программасынын чыгармачылык жамааты бул үстүндө биз күндө аракеттенмекчибиз. Бардыгыңыздарга бейпил түн каалайбыз. Жакшы жатып жай туруңуздар, жакшы түш көрүңүздөр. Бизди түш көрүңүздөр. Бир жумадан кийин кайрадан көрүшкөнчө сак саламатта калыңыздар. Барыңыздарга көңүлдүү кеч каалайбыз. Ар дайым биз менен бирге болуңуздар. Ар дайым сиздер үчүн кызматтабыз. Ал эми сиздер үчүн кызматта демекчи, биз Санжар, Назира жана Гүлжайна. Көрүшкөнчө сак саламатта калыңыздар. Салам Кыргызстан! Урматтуу айымдар, кичинекей бөбөктөр, бардыгыңыздардын дасторконуңуздарда ар дайым Ата фабрикасынын таттуусу болуп турсун. Анткени эң жогорку деңгээлде даамдуу ушундай сонун чыгып тур. Азыр бул кокосовый менен да чыгып тур. Кандай экен? Сүйлөйсүң аны тейлер жөнүндө, айт бүгүнкү коноктор. Баладай баш көз чарадай эле болбой бел. Америкага барып келсе эмне экен, туура? Ооба, мен жада. Американын Лос-Анджелесте болдум. Аңме мана дине. Мен 16-да да эч ким айтпайт болчумун. Мен 12 жаштагы кыздар менен сүйлөшкүм келип, привет деп коет, өзү 10 жаштагыдай окшош. Алгыс мага жакта. Урушчак деп, эмнеге урушчак дедиң? Бөтөдөн эле көрүнүп турбайбы, бетинен эле анакондалардай болуп. Жок, бул жана жигитин айта албай койгон себеби ошош керек. Бир 2-3 жигит бар го чамасы, Болбосо айта бербейби, ачык эле. Мисалы, сен ачык эле айтсаң, жигитиң айтып койсоң. Кайсынысын айтайын? Мисалы, мен коркпой эле айтам да, туурабы? Айтчы, айт. Күйөөм бар, алайдан экөөчө менен сүйлөшөт, Болбой калса лажа болуп калбайын деп айтпай койду да атынчы. Бүгүнкү коноктор жактыбыза? Мындай эми. Өстөрүм, жүрүп кетип кете аласың.